Орозонун пазилеттери. Сөз башы. Алла Таалага мактоолорду жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салаваттарды айткандан кийин, берекелүү орозо айы тууралуу бир канча хадистердин котормосун сунуш кыламын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бүткүл аалам үчүн рахмат болгон зат. Ал мусулмандар үчүн ар бир бөлүктө амалдардын пазилеттерин, ага кызыктыруучу хадистерди өтө көп айткан. Ошондуктан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга чыныгы ыраазычылык билдирип, анын айткандарын кадырлоо менен анын айткандарына жан берүүгө даяр болуу керек. Бирок биздин кемчиликтерибиз жана динге болгон кайдыгерлигибиз күндөн күнгө өсүүдө. Бизде амал кылуу мындай турсун, динге көңүл буруу болбой калды. Жада калса элдер ал туурасында өтө аз билишет. Бул менин жазып жаткан китепченин максаты таравих намазын окуган имамдар, хафиздер жана кимдин жүрөгүндө бир аз да болсо диндин кадыр баркы бар кишилер ушул китепчени орозо айында мечиттерде жана диний медреселерде окуп турушса, Алла Тааланын чексиз мээриминен узак болушмак эмес. Курандын берекетинен, ушул берекелүү орозо айынын кадыр баркын билип, ага көңүл бурууга, жакшы амалдарды көп кылып, жаман амалдардын азаюусуна себеп болуп калса деген эле тилек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Сен аркылуу бир адамга туура жол берилип калса, диндүү болуп калса, ошол сен үчүн Кызыл Төөдөн жакшыраак». Анткени арабтарда ошол учурда Кызыл Төө эң жакшы мал деп эсептелген. Берекелүү орозо айы мусулмандар үчүн Алла Таала тарабынан берилген чоң белек. Бирок кимде ким ошону баалай билсе. Болбосо орозо айы өтүп кете берет, а биз болсо кур кала беребиз. Бир хадисте мындай деп келген: «Эгер менин үммөтүм орозо айынын пазилетин билгенде, орозонун жыл бою улануусун тилек кылат эле». Ар бир адамга жыл бою орозо кармоо оор көрүнөт. Бирок орозого бериле турган соопторго ой жүгүртө турган болсок, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам «Элдер орозонун бир жыл бою созулушу туурасында үмүт кылышат эле» деди. Бир хадисте орозодо жана ай сайын 3 күн бою орозо кармоо жамандыкты, кемчиликти жана жүрөктөгү азгырыкты кетирет деп айтылган. Сахаба разиаллаху анхумдар Рамазан айында жихадка сапар кылганда, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ооз ачууга уруксаат берсе да, орозо кармай беришкен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сапарда орозо кармоого тыюу салуу өкүмүн берүүгө мажбур болгонуна караганда, бул жерде терең ойлоно турган сөз бар. Муслимде бир хадис келтирилген. Сахаба разиаллаху анхумдар бир жолу казатка сапар тартып бара жатып, бир жерге токтошту. Күн ысык болчу. Өтө эле жакырчылыктын себебинен алардын күндүн ысыктыгынан калкаланууга кийимдери да жок эле. Көбү колдору менен күндүн нурун тосуп жатышты. Ушундай мезгилде да алардын арасынан көбү орозо тутушту жана турууга алдары келбей, жыгылып жатышты. Сахабалардын бир нечеси жыл бою орозо кармашкан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан миңдеген риваяттар түрдүү жолдор менен орозонун сооптору жөнүндө айтылган. Алардын баарын чогултууга мендей алсыздын мүмкүнчүлүгү жок. Мен ойлойм, эгерде аларды кененирээк кылып жазып чыга турган болсо да, элдер андан чарчап кетишет. Себеби бүгүнкү күндө диний амалдарга көңүл бурбай калышкан. Аларды айтуунун кажети жок. Илим менен амалга канчалык жалкоолук, көңүл коштук мамиле болуп жатканын ар бир адам өзүнүн турмушунан эле байкаса болот. Ошондуктан 21 хадис менен эле чектеп, аларды үч бөлүмгө бөлөмүн. Биринчи бөлүмдө орозо айынын пазилеттери тууралуу 10 хадис айтылган. Экинчи бөлүмдө Кадыр кечесинин пазилеттери тууралуу жети хадис, үчүнчү бөлүмдө иттикафтын пазилеттери тууралуу үч хадис бар. Ал эми сөз аягында бир чоң хадис келет. Ошону менен ушул китепчемди аяктайм. Аллах Таала өзүнүн берешендүүлүгү менен жана анын сүйүктүү Пайгамбары саллаллаху алейхи вассаламдын урматында бул ишимди кабыл кылсын. Ошондой эле мендей күнөөкөргө да ушунун берекетинен пайда алууга мүмкүнчүлүк берсин. Биринчи бөлүм. Орозонун пазилеттери тууралуу. Салман разиаллаху анху айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Шабан айынын акыркы күндөрүндө бизге насаат айтты: «Силерге өтө берекелүү, улуу ай келе жатат. Анда бир түн бар, ал 1000 айдан жакшыраак. Алла Таала ошол айдын орозосун фарз кылды, андагы таравих намазды сооп алууга себеп кылды. Ким ушул айда жөнөкөй эле бир жакшылык иш кылып, өзүн Алла Таалага жакын тутса, анда ал орозодон башка убакта фарздын сообун аткаргандай сооп алат. Ал эми кимде ким ушул айда фарз амалды аткарса, анда ал орозодон башка убактарда 70 фарз аткаргандай соопко ээ болот. Бул ай сабырдуулук айы, ал эми сабырдын орду бейиш. Бул ай адамдарга камкордук кылуу айы. Бул айда момундун ырыскысы көбөйтүлөт. Кимде ким орозо кармагандарга ооз ачырса, анда анын күнөөлөрү кечирилүүсүнө, тозоктон азат болуусуна себеп болот жана орозо кармоочуга берилген сооптон бир да кемитилбестен, ага орозо кармаган кишинин сообундай сооп берилет». Сахабалар: «Эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, биздин ар бирибиздин ооз ачырууга кудуретибиз жетпейт», — дешти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ооз ачырууда курсак тойгуза тамак берүү шарт эмес. Бир курма менен же бир ууртам суу менен же бир ууртам сүт менен ооз ачырган болсо да, Алла Таала бул соопту берет. Бул айдын биринчи бөлүгү Алланын рахматы, экинчиси Алланын кечирими, үчүнчү бөлүгү тозоктон куткарылуу күндөрү. Бул айда ким өзүнүн кызматчыларынын жумушун жеңилдетсе, Алла Таала ошол кишинин күнөөлөрүн кечирет жана тозоктон куткарат. Ошондой эле бул айда төрт амалды көп кылгыла. Анын экөөсүнөн Алла Таала ыраазы болот, калган экөөсүн аткарбай коюуга аргаң жок. Алла Таала ыраазы боло турган эки нерсенин бири калима тайиба жана истигфарды көп айтуу, экинчиси бейишти суроо жана тозоктон сактоону тилөө. Кимде ким орозо кармоочуга суу ичирсе, Алла Таала ага кыямат күнү менин көлүмдөн суу ичирет, андан кийин ал бейишке киргенге чейин чаңкабайт». Хадис аалымдары бул хадисти риваят кылуучулардын кээ бири тууралуу сөз кылышат. Биринчиден, бул хадис фазилетти баяндап жатат. Ал эми амалдардын фазилетин айтууда риваят кылгандар тууралуу сөз кылынса да, аны кабыл алууга болот. Экинчиден, бул хадистеги мазмунду көптөгөн хадистер колдойт. Бул хадистен бир нече иштер маалым болду. Адегенде, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам орозо айына өзгөчө көңүл бурган. Шаабан айынын акырында атайын орозо жөнүндө айтып кетти жана адамдарды Рамазан айынын күндөрүн бейкапарчылыкта өткөрбөөсүн эскертти. Андан кийин Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол сөзүндө орозо айынын артыкчылыгын айтып, бир канча иштерге өзгөчө көңүл бурдурду. Эң биринчиси Кадыр кечеси жөнүндө. Чындыгында, Кадыр түн өзгөчө мааниге ээ. Бул тууралуу экинчи бөлүмдө кеңири сөз болмокчу. Андан соң айтты: Алла Таала бул айдагы орозону фарз кылды жана түндөгү кылынуучу ибадаттарды, таравих намазын сүннөт кылды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул айтканынан таравих намазынын Алла Таала тарабынан айтылгандыгы белгилүү болду. Ал эми Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кээ бир риваятында таравих намазын сүннөт деп айткандыгы ушул сөздү бекемдейт. Мына ошондуктан баардык төрт имам рахматуллоху алейхимдердин көз карашында таравих намазы сүннөт. Бурхан деген китепте айтылган. Рафафиздер, шиялардын бир агымы, рафафиздер гана таравих намазын кабыл алган эмес. Алардан башка дүйнөдө эч бир коом таравихти кайтарбайт. Мавлана Шах Абдулхак Индиянын хадисчилеринен. Ал «Ма сабата биссунна» деген китебинде айткан. Кээ бир фикх китептеринде айтылган: кайсыл шаардын адамдары таравих намазын окубай койсо, анда падыша алар менен урушсун. Ушул жерде бир сөзгө өзгөчө көңүл буруу зарыл. Көпчүлүк адамдар тезирээк 8-10 күндүн ичинде бир мечиттен толук Курани Каримди угуп коюп, калган күндөрү таравих намазын окубаса да болот деп ойлошот. Бул жерде терең ойлонуп иш кылуу керек. Курани Каримди толук окуп чыгуу же угуу өзүнчө бир сүннөт. Ал эми орозо айында таравих намазын окуу өз алдынча сүннөт. Эгерде сиз ойлогондой болсо, анда бир эле сүннөткө амал кылынып, экинчиси аткарылбай калат. Албетте, ким орозо айында сапарга чыккандыктан же башка бир себептерден улам таравих намазын окуу кыйын болсо, анда Куран кем болуп калбаштыгы үчүн ал адегенде бир канча күндө аны угуп алсын. Андан соң качан, кайсыл жерде мүмкүнчүлүк болсо, таравих намазын окусун. Мына ошондо Куранды аяктоого да жетишет жана өзүнүн иштерине да зыян келбейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте орозо менен таравих намазын айткандан кийин жалпы эле фарз жана нафил ибадаттарга көңүл бурууну эскертти. Бул айдагы бир нафилдин сообу башка айлардагы фарздын сообуна барабар. Ал эми бул айдагы бир фарздын сообу башка айлардагы 70 фарзга барабар. Эми биз үчүн дагы бир жолу намазга көңүл буруу жөнүндө ой жүгүртүү үчүн зарылчылык пайда болду. Ушул улуу айда өзүбүздүн фарз ибадаттарыбызга канчалык көңүл бурдук? Ошондой эле канчалык нафил ибадаттарыбызды көбөйттүк? Фарздарга бекемдигибизди ала турган болсок, саарлык тамакты жегенден кийин кайрадан жатып, таңкы намазды окубастан уктап калабыз же болбосо көпчүлүк учурда жамаат менен намаз окууга барууну таштап коебуз. Анда кантип намазга көңүл буруу болсун? Ошентип, саарлыкты кылып, шүгүр кылуунун ордуна Алланын эң негизги фарзын каза кылып өткөрүп жиберебиз же эң зарыл болгон жамаатты калтырып коебуз. Уламалар жамаатты себепсиз таштоону кемчиликтүү деп аташкан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Мечиттин жанында жашоочу кишинин намазы мечитте окумайынча кабыл болбойт». Мазахирул Хак китебинде жазылган. Кимде ким себепсиз жалгыз намаз окуса, ал мойнундагы фарздан кутулат, бирок ага сооп берилбейт. Ошондой эле шам намазы да көпчүлүк мезгилде ооз ачаардын себебинен биринчи рекети өтүп кетет же такбир уула калып кетет. Көптөгөн адамдар таравих намазынын жакшылыгынын ордуна муну эмесе деп, куптан намазын убактысынан мурда окуп салат. Мына ушул биздин орозодогу фарз намаздарыбыздын абалы. Эң негизги фарз деп айтылган ибадаттарыбыздан бир фарзды аткарам деп, үч фарз текке кетти. Үч намаз бул жалпы айтканда болбосо, мен өз көзүм менен көргөм, адамдардын түшкү уйкунун себебинен пешин намазын, ооз ачарга тамак сатып алам деп, асыр намазын каза кылып жаткандарын. Ошол сыяктуу эле калган фарздарды да карап көрүңүз, аларга орозодо канчалык көңүл бурулуп жатат? Эгер фарздын абалы ушундай болсо, анда нафил ибадаттар эмне болду экен? Ишрок, чашке намаздары орозодо уйкунун себебинен окулбай калат. Ал эми кечкисин эми эле оозун ачкан болсо, аввабин нафил намазын кантип окумак эле? Али алдыда таравих турат, тахажуд болсо даана саарлык кыла турган мезгилге туш келип отурат. Ошондой болсо, нафилдерге кайдан убакыт болмок эле? Булардын баары амалсыздык жана жалкоолуктан. Акын айткан: «Сен кылууну каалабасаң, миң шылтоо». Бирок канчалаган Алланын пенделери ушулардын баарын аткарууга убакыт табышат. Мен өзүмдүн устазым Мавлана Халил Ахмадты, Алланын кабырын нурдуу кылсын, орозодо бир канча жыл бою көрдүм. Ал алдан тайган болсо да, шам намазынан кийин бир паранын төрттөн бир бөлүгүн окучу. Андан кийин жарым саат тамактанып жана башка кажаттарын бүтүргөндөн кийин 2 саат 15 мүнөт таравих намазын да өткөрчү. Булардын баары ал киши Индияда болгондогусу. Ал эми Мадинада болгондо ал куптан жана таравих намазын 3 саатка жакын окуп, андан кийин жылдын ар түрдүү мезгилине жараша 2 же 3 саат эс алчу. Андан кийин тахажуд намазында Куран менен алек болуп, андан соң таңга чейин саарлык кылат эле. Саарлык кылгандан кийин кээде Куранды жатка окуу менен, кээде башка зикирлер менен алектенчү. Таң аткандан соң багымдат намазын окуп, күн көтөрүлгөн кезде ишрок намазын окуп, бир саатка жакын эс алчу. Андан кийин кышкысын саат 11ге чейин, ал эми жайкы күндөрү 12ге чейин Базлул Мажхуд китебин. Жазуу менен алек болот эле жана кээде каттарга жооп жазчу. Андан соң пешим намазына чейин эс алып, пешим окугандан кийин келген кеткендер менен сүйлөшүп, тилават кылып убакыт өткөрчү. Асырдан шамга чейин Куран окучу жана ошол эле убакта коноктор менен да маегин улантат эле. Базлул мажхуд жазылып бүткөндөн кийин эртең менен бир аз Куран окуп, убактысынын калган бөлүгүн башка китептерди окуу менен алек болот эле. Көпчүлүк учурда Базлул мажхуд, Вафаул вафа китептерине көз жүгүртчү. Ал кишинин орозодо да эч кандай өзгөрүүсү болбойт эле. Ал жыл бою нафил намаздарды, орозолорду жана башка амалдарды үзчү эмес. Болгону орозодо намаздын рекеттери узунураак болот эле. Ал эми Рамазан айында өз алдынча өзгөчө амалдары аткарышкан улуу адамдар тууралуу эмне десе болот? Албетте, андай улуу кишилердин артынан ээрчүү ар бир эле адамдын колунан келе бербейт. Мавлана Шейхул Хинд рахматуллоху алайхи таравихтен кийин таң аткыча нафил ибадаттар менен алек болот эле. Бири бүткөндө экинчи хафизден Куран угат эле. Мавлана Шах Абдуррахим Райпуринин, Аллах ал кишинин өз рахматын алсын, анын адаты орозо келгенде күнү түнү Куран гана окучу. Келген каттарга жооп жазуу, эл менен жолугушуу, бүт баары токтойт эле. Кээ бир өзгөчө окуучуларына гана таравих намазынан кийин мавлана менен бир эки чыны чай ичкенчелик мөөнөттө сүйлөшүп олтурууга уруксаат берилет эле. Улуу адамдардын окуяларын учкай назар менен окуп коюу же болбосо көңүл ачуу катары окуп коюу эмес, балким ар ким өзүнүн даражасына ылайык аларды ээрчүү үчүн мүмкүн болушунча толук аткарууга аракет кылуу үчүн жазылат. Ар бир адам өзүнүн өзгөчөлүгү менен башкалардан жогору боло алсын. Турмуш тиричилиги көп жумушту талап кылбаган адамдар 11 айды бош кетиргенден кийин бир ай жанталашып аракет кылып койсо, кандай жакшы болор эле. Саат 10дон баштап кечки 4кө чейин жумуш орундарында алек болгондор болбоду дегенде орозодо саат 10го чейин Куран тилават кылышса, эмне кыйынчылыгы бар? Баары бир деле дүйнөлүк иштер үчүн эптеп септеп убакыт таап жатпайбызбы? Эгин эккен дыйкан, ал эч кимге көз каранды эмес. Өзүн бошото албагыдай убакытка да көз каранды эмес. Эгинин карап олтурганча Куранды да окуй берсин. Соодагерге эмне кыйынчылык? Орозодо дүкөндүн иштөө убактысын азайтып койсун же эң азында дүкөндө олтуруп Куранды окуй берсин. Бул орозо айы менен Курандын өзгөчө байланышы бар. Ошондуктан жалпысынан алганда Алла Тааланын баардык китептери ушул айда түшүрүлгөн. Ошолордун ичинен Куран Лавхул Махфуздан толугу менен дүйнө асманына ушул айда түшүрүлгөн. Ал жерден зарылчылыкка жараша аз аздан 23 жыл ичинде жерге түшүрүлгөн. Мындан тышкары, Ибрахим алейхиссаламга да баракча ушул айдын биринчи же үчүнчү күнүндө, Давуд алейхиссаламга Забур Рамазандын 12-чи же 18-күнү берилген. Муса алейхиссаламга Тоорат Рамазандын алтынчы күнү, Иса алейхиссаламга Инжил Рамазандын 13-күнү берилген. Орозо менен Алла Тааланын сөздөрүнүн өзгөчө байланышы бар экенин мына ушулардан байкасак болот. Ошондуктан бул айда Куранды көп окуу туурасында айтылат. Көпчүлүк улуу кишилердин адаты да орозо айында Куран окуу болуп эсептелет. Жабраил алейхиссалам жыл сайын орозодо келип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга толук Куранды окуп берет эле. Башка риваяттарда айтылган, Жабраил алейхиссалам өзү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан Куранды угат эле. Уламалар ушул эки хадистен Курани Каримди кайталоо, окуп берүүнү мустахаб деп айтышкан. Мына ошол нерсе азыркы учурда жер жерлерде колдонулуп келе жатат. Кыскасы, колдон келишинче Куранды тилават кылуу зарыл. Эч бир бош убакытты текке кетирбөө керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул хадистин акырында төрт нерсеге өзгөчө көңүл бурду жана аларды көп кылууга өкүм берди. Биринчиси — калима тайибаны кайталоо, экинчиси — истигфар, үчүнчүсү — бейишти суроо, төртүнчүсү — тозоктон кутулууну суроо. Ошондуктан бош убакытты ушул иштерди аткарууга жумшоону бакыт деп түшүнүү керек. Мына ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрүн кадырлагандык. Дүйнө иштерин кылып жатып эле тил менен салават жана келмени айта берүүнүн эч бир кыйынчылыгы жок. Ал эми анын ордуна берилүүчү сооп эртең түбөлүккө бирге калат. Хадистин уландысында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам орозо айынын бир канча өзгөчөлүктөрү жана адептери жөнүндө да айтып кетти. Биринчиден, бул сабырдуулуктун айы. Мындайча айтканда, эгерде биз орозодон бир аз кыйынчылык тарта турган болсок, көбүнчө жайкы орозодо көпчүлүк адамдарга адат болуп калгандай кыйкырып бакырып ачууланбастан, ага сүйүнүп эле чыдап коюу керек. Ошондой эле, эгер кокустан саарлык өтүп кетип, тамак жебей кала турган болсок, анда дароо эле эртең менен арыздана баштайбыз. Эгерде таравих учурунда бир аз оорчулук келе турган болсо, анда аны кайгы жана өкүнүч деп эсептебестен, сергек болуп чыдап коюу керек. Болбосо бул биз үчүн сооптон кур калуу болот. Болбогон эле дүйнөлүк зарылчылыктар үчүн жеп ичүүнү жана эс алууну таштайбыз. Бирок чынында Алла Тааланын ыраазычылыгына салыштырууда булар кандайдыр бир мааниге ээ болобу? Дагы хадистин уландысында айтылган: бул ай камкордук кылуу айы. Тактап айтканда, кедей кембагалдарга жардам берүү. Эгерде сиз өзүңүздүн ооз ачууңузга 10 түрдүү тамак аш даярдасаңыз, анда алардын үчөө, төртөөсү кедей кембагалдарга болуш керек. Негизи өзүңүздүкүнөн артык кылбасаң да, барабар кылган жакшы болот. Кыскасы, мүмкүн болушунча кечки же саарлык тамактан жетим жесир, кедей кембагалдарга атайын бөлүү керек. Сахаба разиаллаху анхумдар үммөт үчүн иш жүзүндө үлгү. Алар диндин ар бир бөлүгүн иш жүзүндө ачык айкын көрсөтүштү жана алардын кылган амалдары ар бир жакшы амал үчүн ачык көрсөтмө. Ал эми алардын курбанчылыктарын жана кыйынчылыктарын айта турган болсок, анда алардын артынан бир гана чыныгы эрктүү адамдар ээрчишет. Алар тууралуу миңдеген окуялар айтылган. Аларды көрүп таң калуудан башка эч нерсе деп айта албайсың. Мисал иретинде бир окуяны айта кетем. Абу Жахам разиаллаху анху айтат: «Мен Ярмук согушунда атам менен бир тууган агамдын уулун издеп жүрдүм. Эгер тирүү тапсам, суу ичирип, бети колун жуурмун деген ойдо бир кумура суу да алып алган элем. Кокусунан мен аны жарадар болуп жерде жаткан жеринен таап алдым. Мен андан: "Суу ичесиңби?" деп сурадым. Ал ишара менен сурады. Аңгыча анын жанында жарадар болуп жаткан киши "Ах!" деди. Ал аркы кишиге суу ичирүүмө ишара кылды. Мен анын алдына бардым. Карасам, ал дагы аябай чаңкап, суу сурап жаткан экен. Аңгыча анын жанында жаткан дагы бир жарадар суу сурап калды. Ал да өзүнөн мурда жанындагы жарадарга барууга ишара кылды. Мен анын жанына чуркап жеткенче, ал да көз жумду. Кийин экинчи жарадарга келсем, ал да көз жумган экен. Андан соң мен өзүмдүн тууганыма келсем, ал да шахид болуп, бул дүйнө менен кош айтышып кете берди. Мына бизден мурунку, биз ээрчиген адамдар ушундай курбанчылыктарды кылышкан. Жада калса чаңкагандыктан жан берип жатышса да, бир тууганынан мурда суу ичүүнү ылайык көрүшпөдү.